Дагы бир жолу ассалам алейкум, туугандар! Кезек эми ушул спринтерлерге келип жеттик. Бүгүн 27 ноябрь 2021-жыл. Погода өтө суук болуп атат. Болушунча жылуу кийинип базарга чыккандар болсо, жылуу кийинип алыңыздар. Мындай азыр күн чыкканы менен мындай карлар туруп, өтө суук болуп атат. Бизди биринчилерден көрүп жаткандар болсо, лайк басып коюп, каналга жазылып көрүп туруңуздар. Биз көрсөтүүнү баштайбыз. Мына ушул жерде Рекс двухскат, жылы 2009, 2,7 CDI мотор, коробкасы механика, 223 000 километр жүргөн, жумушу жок дейт. Баасы 16 000 доллар. Улантабыз. Бул жерде дагы бир двухскат спринтер көрсөтөбүз, будка, жылы 2001, 2,7 CDI мотор, коробкасы механика, баасы 13 000 доллар сурап жатыптыр. Мына ушундай будканы шаар ичинде издеген көрүүчүлөрүбүз өтө көп болуш керек. Азыр ушуну артына дагы өтүп көрөйүн. Ушунун жанында дагы бир будка, двухскат. Жылы 2000, 2,7 механика, обмен бар экен, варианттар бар. Баасы 15 500 доллар. Үстүндө холодильник дагы бар. Мына машина грузовойбу? Грузовой эмес, бул грузовой пассажир экен ушунда. Үстүндө багажниги бар, двухскат, жылы 2005, 2,2 механика, обмен жеңил минивендерге бар экен, жети орундуу автоунааларга. Баасы 10 000 доллар сурап жатыптыр. Расход жүзүндө 10-12. Азыр артыңкы көрүнүшү азыр ушундай көрүнүштө турат. Үстүндө багажник дагы бар, ступенькасы дагы бар экен чыга турган. Жеңил автоунааларга обмен бар. Бул жерде дагы бир ушундай үстүндө холодильник бар будка, Renault Max T автоунаасы, 223 000 километр жүргөн, жылы 2010-жылкы, объем 3, коробка механика, баасы 13 500 доллар. Ушундан Max T автоунаасы издегендер көп болуш керек шаар ичинде. Коробка механика. Бул жерде дагы бир двухскат грузовой, жылы 2003, 2,2 механика. Мында обмен жок экен. Расход жүзүнө 10-12 дейт. Дөңгөлөктөрү азыр ээси ушул жерде, электро көтөргүчтөр. Пробег 513 000 километр жүрүптүр. Спальный бар. Бул дагы негизи грузовой пассажир кылабы же грузовой элеби? Грузовой эле. Баасы канча болуп атат? 11. Баасы 11 000 доллар. 11 000 доллар двухскат. Мында холодильник бар да азыр. Без холодильник будка, двухскат, 413, жылы 2002, 2,2 механика, центральный замок. Мына жерде эки номери бар. Азыр ээсинен баасын сурайбыз. Канча болуп атат баасы? 11 000 доллар дейт. Салону. Кечээ бизде комментарийде ушул будкаларды дагы тартып койгула деп сурагандар болду эле. Ошондуктан азыр будкаларды көбүрөөк тартып атабыз, бирок пассажир, грузовойлорду дагы аз тартабыз. 2007-жылы чыккан, 2,2 объемдо CDI мотор, макси база, пассажир спринтер Рекс, бир скаптуу, дөңгөлөктөрү жайкы, жылы 2007, баасы 17 000 доллар. Азыр экрандан мына жер бир аз жакшы көрүнбөй жатат болуш керек. Номери 709 58 08 08 деген номерде турат. Бул жерде дагы бир Макси База, бир шкаптуу, Пассажир Спринтер Рекс, жылы 2007, 2.2, состояниясы жакшы дейт. Байланыш номери бар. Баасы канча болот, ака? 15. 15 миң доллар дейт. Канча место болот ошондо общий? 18. Ар жагынан ачылат. Азыр. Эшигин ачып койчу. Азыр ачып атат азыр. Арты, ооба. Мына ичи идеальный, сонун. Иштердин баары. Биякта монитор дагы бар экен. Отуруштары жакшы абалда. Электро дверь. Дөңгөлөктөрү дагы кышкы. Бар экен. Ушул бир шкаптуу Макси База, грузовой пассажир Спринтер срочно сатылат дейт. 6,5 миң доллар же 550 миң сом дейт. 9729, ушул номерге чаласыздар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Volkswagen LT 28 автоунаасы, дизель, 2.4 объемдо, 87 жылкы, механика, 160 миң сом. Ford Transit, 2001 жылкы, грузовой, 2.4 механика, 380 миң сом. Бул жерде дагы бир средний база, грузовой пассажир, 2005 жылкы, 2.2, 7500 доллар. 243 миң километр жүргөн, состояниясы жакшы. Дагы бир Ford Transit пассажир, кызыл түстө, жылы 2000, 2.5 механика, 350 миң сом. Спринтер Rex, Макси База, пассажирский Спринтер, жылы 2008, 2.2 механика. Автономка, датчик, вода датчиктери бар экен. Баасы 15 миң доллар. Байланыш номери бар. Дөңгөлөктөрү ушундай кышкы дөңгөлөктөрдө турат. Бортовой Спринтер, Макси База, бир скаттуу, дул кабина. Срочно сатылат экен. 296 миң километр жүргөн, жылы 99, объем 3, механика. Баасы 9,5 миң доллар. Жумушу по мелочи, майда чүйдө жумуштары бар дейт. Дагы бир грузовой, көк түстүү Макси База, 9 скат. Жылы 96, 2.9 TDI мотор. 11 300 доллар. 2.9 TDI мотор экен. Дөңгөлөктөрү жайкы. Цельнометаллический средний база, грузовой Спринтер Rex. Жылы 2011, объем 2.7 CDI мотор, коробка механика, ступка. Баасы 15 миң доллар дейт. Бул негизи капоту ушу бир нерсе катты тийип алмашканбы, кандай билбейм, мобу оң жактагы эшиктер дагы бир аз чыгып калыптыр. Свежий перегон. Бизде комментарийде ушул свежий перегонду сураган бир көрүүчүбүз болду эле. Үстүндө холодильниги бар, 9 скат Макси базада Спринтер болсо тартпай деп. Ушул жерде бар экен, 516, 2009 жылкы, 2.7 CDI мотор, механика, алты ступка. Баасы 18 миң доллар. Азыр дөңгөлөктөрү жайкы дөңгөлөктөрдө турат. Абалы жакшы. Кузовунда бир да жеринде жумушу жок. Дагы бир 9 скат будканы көрсөтөбүз. 99 жылкы, 2.9, 13 миң доллар. 333 миң километр жүргөн. Байланыш номери бар. Азыр ээси жок болуп атат. Холодильниги жок экен. Дөңгөлөктөрү кышкы.